Берекетчилик почти бизде жок деп койсок деле болот. Байке, жашырган бир нерсе барбы? Милиция кызматкерлери бизден качып кетишти. Биз эч убакта качпайбыз. Былтыр эле үч иш козголгон. Көрсөңүздөр, ыйлайсыздар. Алай бул бир эле милицияга милдеттенгендерге эмес, бул баардыгыбыз чогуу иштешибиз керек. Бизден качпагыла, биз ачыкпыз. Кылмыш болду, барып эле баса калып эле, ошону менен кылмыш ачты деп, анан кийин мынтип менен жыргап калат. Жок, жана сиздин алдагы жаздырып аткан флешкаңыздай таптаза болот. Жыйынтык нарында өспүрүмдөр арасында рэкет барбы, жокпу? Бизден эч жакта коркпоңуздар. Салам, аты жөнүм Арген Бактыбек уулу. Биз Медиа Хабта 2 жума мурун Нарын шаарындагы жаштар арасындагы рэкетчилик тууралуу иликтөөбүздү жарыялаганбыз. Биз жергиликтүү активисттер менен бирге сурамжылоо өткөргөнбүз. Ал сурамжылоодо 100дөн ашык бала катышкан. Алардын баары ушул рэкетчиликке кабылганын, ур токмокко, талаптаноого жана сексуалдык кыдык көргөн дагы учурлар болгонун айтып беришкен. Кийин бийлик тараптан реакция болбоду деп айта албайбыз. Милиция Инстаграмдан бизге жооп берди. Алар бир 100дөн ашык жолугушууларды уюштурганбыз, профилактика кылып атабыз деп айтып беришти. Бирок ушул рэкеттер тууралуу, аларга каршы бир иш чара болгонун биз уга элекпиз. Биз ушуну тактоо үчүн бүгүн Нарынга келдик. Жүрүп эле чогуу чиновниктерден сурап көрөлү. Саламатсыздарбы! Мэрияда билим берүү тармагына ким жооп берет? Саламатсыздарбы! Атым Арген Бактыбек уулу, журналистмин жана иликтөө чыгарганбыз Медиа Хабтан. Омуралиев Эсентур, Нарын шаардык мэриясынын баш кадиси. Ушул биз иликтөөбүздү чыгаргандан кийин, жок, биз иликтөө жасап жатканда ушул статистиканы сурадык эле, ушул тууралуу айтып кетсеңер. Бул статистика боюнча сураган боюнча мен 2022-жылдын 17-майында сиздерге жибергем. Ошол зордук зомбулук боюнча шаарда жалпы зордук зомбулук 2021-жылды, анан 2022-жылдын биринчи кварталы боюнча. Эгерде ала турган болсок, 2021-жылдын төрт кварталында 132 үй бүлөлүк зомбулук катталган. Анын ичинен аялдарга карата 84, эркектерге карата 6 жана балдарга карата 42 зомбулук катталган. Бул 2021-жылы. 22-жылдын 1-апрелине карата 38 зомбулук катталган жалпы зонунан. Анын ичинен аялдарга карата 16, эркектерге карата 2, балдарга карата 14 зомбулук катталган. Жаш жетирек өспүрүмдөрдүн жеринде үй шарты текшерилип, булардын баарын жана өспүрүмдөрдүн үйлөрү текшерилип, үй бүлөнү жана баланы ар тараптуу баалоо анкетасы толтурулуп, баланы коргоо боюнча жеке иштөө пландары түзүлүп, бекитилип, бүгүнкү күндө бул багытта иштер жүргүзүлүп атат. Мындай катталбаган учурлар болуп калсачы, алар менен кантип мындай? Эми ал катталбаган учурлар жок бизде. Биз катталган учурлар боюнча иштейбиз. Биз ушул катталбаган учурлар биздин иликтөөдө чыгып атпайбы, ушу балдар айтып берип атышат, мектепте окуучулар, студенттер. Эми ал боюнча мынакей биз ички иштер органдары менен деле иштеп атабыз. Ошо катталбаган учурлар кандай болуп түшүп калбасын депчи. Аларды иликтеп атышат. Ошол катталбай калгандар менен айрымдары менен баягы жолугушуп атат. Алар болсо ар кандай себептер менен муну далилдей алган жок да. Биз видеобузда тиги жана зомбулукчу балдар деп айтып атпайбы, алардын аттарын өзгөрткөнбүз. Бирок видеону көрүп аткан Нарын жашоочулары таанышыптыр ал балдардычы, ким экенинчи. Азыр ушул балдарга карата кандайдыр бир чара көрүлдүбү? Мен бул багыт боюнча айта албайм. Бул боюнча тиги шаардык ички иштер бөлүмү иштеп атат. Анан кийин бул жыйынтыгы чыга элек анын. Вот силер тараптан кандай иш чара жүрүп атат ушул рэкетчилик менен күрөшүү боюнча? Рэкетчилик менен күрөшүү боюнча биз мектептерде атайын семинарларды өткөрүп атабыз. Мынакей быйылкы эле жылдын февраль, март айларында сегиз мектепте атайын семинарлар өткөрүлдү. Ачык сабактар өткөрүлдү. Ушул рэкетчиликти жоюу боюнча «Биз рэкетке каршыбыз» деген темаларды өткөрүлүп атат, ар кандай темалар өткөрүлүп атат. Андан сырткары ар бир мектепте анонимный тиги почталар бар, алар иштеп атышат. Ушул почтага каттар келип турабы? Каттар эми келет, бирок өтө аз санда болуп атат да, өтө аз санда андай анонимдүү немелер. Жыйынтык кандай болуп атат бул иштин баарынан? Мындай жолугушуу өткөрүлүп атыптыр, милиция дагы бизге жооп берди, 400дөн ашык жолугушуу өткөрүлгөн, семинар өткөрүлгөн, бирок анын жыйынтыгы кандай? Эми жыйынтыгын айта турган болсок, өткөн жылга караганда жыйынтыгы жакшы эле. Мындай айткандачы, өткөн жылга салыштырганда азыраак, азыр азыраак. Рэкетчилик почти бизде жок деп койсок деле болот. Баягы көрүнбөгөн жерлерде болуп калып атат да, көрүнбөгөн жерлердечи. Ал эми орки зордук зомбулук катталып атат, зордук. Көрүнбөгөн жерлер деген кайсы жерлер? Көрүнбөгөн жерлер деген сөз эми баягы мектепте эмес, башка жерлерде, сыртта болуп атат да. Ошондой деген неме бар да, баягы эме далилденбеген фактылар да. Жакшы, рахмат. Биз милицияга баралы десек, кайсы жактан сурасак болот? ГУВДсине барабызбы же могу жерге? Рахмат. Эми мэриянын жообун уктук, күрөшүп атабыз, семинарларды өткөрүп атабыз, жыйынтыгы сонун болуп атат деп айтып атышат. Ушул эле биздин иликтөөбүздүн комментарийлеринде Нарын милициясынан нааразычылык аябай көп болгон, иштебей жатышат, ушул рекетчилик менен күрөшпөй жатышат деп айтышып атышат. Эми биздин ушул иликтөө чыккандан кийин кандай чара көрүлдү? Ушул милициядан келип өзүбүз чогуу сурап көрөлү. Ассалам алейкум. Биз жана иликтөөнү чыгарган, ошонун реакциясын кийин эмне болду деп билгени келдик. Кайсы иликтөөнү? Рекет боюнча. Боюнча азыр бизде неме болот, бүгүн үчүн желек көтөрүлүп, построение болуп атат. Ошол бүтсүн, андан кийин. Построение саат канчада өтөт? Азыр построение сразу неме болот, совещаниячы. Бүт баары построениягачы. Бизге бир киши комментарий бере алабы? Мындай ушул менен ушул. Азыр айтып атпаймынбы, ошо построение бүтсүн. Аты жөнүңүздү айтып коесузбу? Ушул эле койчу. Биз камерага интервью алганы келгенбиз да. Жок, интервьюну пресс служба берет жактанчы. Кандай чаралар көрүлүп атат рекетчиликке? Ошол жактан азыр берет. Ким берет? Пресс служба бар УВДдачы, ошол жака барсаңар. Ал кайсы жерде адреси? УВД. Ушул эле көчөдө, УВДга барсаңар. Тетиги центр жактабы? Ошол жакта биздин пресс служба бар да, ошол жака барып. Пресс служба биздин бүт суроолорго жооп бере алабы? Ооба. Мүмкүн, статистика эле берип коет да. Бергенбиз маалыматын, ошол жака бергенбиз да. Жана семинарлар боюнчабы? Бизге бирок семинар эмес, именно эмне болгон, кармалдыбы тиги балдар, ушул маалымат керек болот. Жана ичине кирбей. Жок, муну кантип өчүрүп алып жүрөбүз? Байке, Камера жашырган өчүрүп бир нерсе барбы? Жок, анда бизге айтып берип койбойсузбу? Эмне, камерадан коркот мынча, эмне? Жүр анда. Пресс службага азыр бара беребизби ошондо? Служба УВДда да эмес, УВДга. Жок, барсак эле жооп беришеби? Ооба. Же аякта барып футбол этебизди? Эмнеге футбол этет? Өзүңөр көргөндөй, милиция кызматкерлери бизден качып кетишти. Жашырган бир нерсе барбы деп сурасак, ага да жооп бербей кетип калышты. Жооптордун баарын ушул пресс катчылар берет дейт УВДда. Эми мейли, эми бияктан жооп алалы. Саламатсызбы? Бизди тиги ГУВДден жөнөтүштү. Пресс секретарь бизге жооп берет дейт. Азыр построение болуп атат. Построение качан бүтөт? Азыр бүтүп калды. Саат 9да башталган азырчы. Эме пресс катчыдагы построенияда дагы, э? Бүт баардыгы построенияда болот, андан кийин анан чыгат. Канча мүнөттөн кийин бүтөт? Аны айта албайм, тияктан бүтөт. Азыр бизге айтат, мына бул эжекелерде бүтөт го. Азыр айтам. Хорошо. Кандайсыңар? Арген Бактыбек уулу атым, Медиа Хабтын журналистимин. Жакшы, кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Кандай келдиңиздер? Качан келдиңиздер? Сиздин атыңыз? Мен Нарын областынын ички иштер башкармалыгынын начальниги, милициянын полковниги Жумабеков Алмазбек Артысбекович. Биз 2 жума мурун иликтөөбүздү чыгарганбыз рекет тууралуу. Анан азыр ГУВДге барып жооп алалы дедик да. Эмне болду, кандай болду, негизи ушул жакта фактылар жөнүндө кандай оюңар кандай деп сурадык. Сурайын десек, жооп бербей качып алып кетип калышты да. Эмне, аларга мындай журналисттер менен сүйлөшүүгө болбойбу? Жок. Шаардыктардын коопсуздугун ушулар камсыз кылат да, туурабы? Туура, эң туура. Атыңыз ким дедиңиз? Арген Бактыбек. Арген мырза, мындай. Биринчиден, бизде бүгүнкү күнү понедельник, биринчи жумуш күнүнүн башы. Эртең менен баштап биздики саптык кароодон, желек көтөрүү, кийимин, өздүк курамдын бир жумалык иш чарасы. Андан тышкары мына бүгүн биздин министрдин буйругу менен атайын баягы бизде БСП деп коет, боевой служебный подготовка боюнча текшерүүлөр келип, азыр бүт баары бирге руководительдер өздөрү бирге келип чогулуп, азыр бүгүнкү зачетторун, немелерин тапшырышат да. Ошонун негизинен болуп калышы мүмкүн. Анан милиция кызматкери бүгүнкү күндө кача тургандай кылмышкер эмес, биринчиден. Экинчиден, биздин Нарын областынын ички иштер башкармалыгы толук кандуу иш чараны биздин министрибиздин талабына койгон, бүгүнкү күндө бизге койгон талаптардын бири милициянын ишеними үчүн кайра элге кайтаруу деген. Ошол талаптардын негизинде бизде азыр ар бир катталган, бизден өткөн материалдардын баардыгы мындай айтканда сапаттуу, ошол жерде жерлерде жана ошондой эле. Жеке көзөмөл ошол жерде жетекчилерде болуп турат да. Жок, тигерде построение болуп туруп, построениясы бүткөнчө чейин күттүк, анан ошондон кийин кетип. Жок, анан кийин бияка чакырылды да алар. Азыр бул жерде айтып атпаймынбы, МВДдан келди комиссия, келди, астыңыздардан чыкты, азыр көрдүңүздөр да. Ошолордун негизинде азыр мынакей булардын да графиктери бар да, сааты бар, убактысы бар. Бүгүн бул РОВД мынча, РОВД эртең мынча, РОВД бул жерде деген көп убакытты талап кылат аны тапшырышта. Мейли, анда бүгүн ушундай болот, бирок негизи журналисттер келсе, жооп бере алышат алар. Эми сиздер мындай да, бүгүнкү күндө ошо биздин Нарын областынын медиа борбору болобу жана блогерлери болобу, башка независимый журналисттерден сурасаңыздар, Нарын милициясы ушундай менен кандай сиздер менен баягы катташты деп. Биз эч убакта качпайбыз, биз наоборот аларды чакырабыз, ар бир иш чарабызга келип катышыңыздар, чагылдырып бериңиздер, балким сиздер тараптан биздин кемчиликтер болсо, бизге айтып бериңиздер. Бүгүнкү күндө талаптар өзү ошондой болуп атпайбы. Ар бир кылган ишибиздин максаты. Мен бияктын суроосун берип атат да, Алтысбекович. ОВДго барып жообун ала албай келдиңиздер, э? Ооба. Анан ошол жака эмнеге биз барсак жооп беришпейт деп. Бизде атайын приказ бар пресс служба боюнча. Жок, азыр ошону айтып атам. Анан эң негизинде могу айтып аткан иштердин баардыгы сиздерге жооп берердин алдында, албетте, биздин өзүбүздүн мынакей жана капитан милиция, биздин мына Кундуз прессабыз айткандай, согласованно болот да ар бир кызматкер. Бизге ушул керек болуп аткан. Ар бир кызматкер. Любой милицияга барып, биз анын мындай интервью ала албайт экенбиз. Ооба. Пресс секретарь аркылуу алыш керекпиз. Ооба, бүт баары ошол. Мыйзамда бекитилген ушундай эрежелер ушундай. Эми сиздер билесиздер муну жакшы, журналист болсоңуздар, неме болсоңуздар, жакшы түшүнөсүздөр. Анан эми биздин кызматта баардыгы, мындай айтканда, эртең бүгүнкү айткан сөзүнө эртең жоопкерчилиги бар. Биздин да ошо иш кагаздардын баардыгы, мындай айтканда, айтыла турган, тергөө учурунда айтыла тургандары бар, айтылбай тургандары, ошолордун баарыны режим, бизде өзүбүздүн буйруктар бар, ошону сактоо иретинде. Биздин иликтөөбүз чыкты, андан кийин кандай иш чаралар болду? Эми ушул жактагы айтылган фактылар тастыкталдыбы? Ал эми баягы, албетте, соцсеттерге таркатып чыкты, чыгаар менен эле биз автоматический реакция кылдык. Мен айткандай, жана өзүбүздүн межга каттап, регистрацияга өткөрүп, аны бүгүнкү күндө тергөө амалдары жүрүп жатат, иштери жүрүп жатат. Анча ошонун арасында жанагы аталган окуучуларды аныктап, биз уже чакырып, алар менен да сүйлөштүк. Уже алар, мындай айтканда, биз эч кимге дообуз жок, бизде эч ким жанагындай эмнеде айтылган, сиздер берген суроодогудай андай нерсе болгон эмес. Бизде баягы жолугуп эле, баягы мектеп убагындагы айтылган нерселерди эле биз мындай эле айтып бергенбиз. Уштап жанагындай көркөмдөп, биз өзүбүз көрүп алып, көркөмдөгөнүн көрүп алып, өзүбүз таң калып атабыз деди. Биз мисалы бирөөгө доо арта турган арызыбыз да жок, эч кимге немебиз жок деп. Ким жабыркагандары чагып көрүп атсыңар? Биз тактадык анча мынчасын. Ошолор бүгүнкү күндө, мындай айтканда, тосмон арызын жазып алып кетишти. Биз эч кандай немебиз жок, кечиресиздер мынакей деп туруп алар айтылды. Эми биздин да жанагы айтылган ошолордун арасында жасаган балдардын, ал убакытта окуучу баягы өспүрүмдөр жашы жете элек болчу да, алардын үстүнөн да ошондой бир мектепте ата энелердин билдирүү менен, мугалимдердин билдирүү менен, андан баягы неме болуп кайрылган балдардын негизинде ошол балага, аты жөнүн айтпай эле коеюн, азыр тергөө амалдары жүрүп жатат. Биз былтыр эле үч иш козголгон. Анын ошо жанагы окуучулук немесине байланыштуу, анан ата энелердин баягы тосмо арызы менен кайра иштер эми кыскарат да. Жоопкерчилик окуучу эмес, ата энеге, жаш өспүрүмдөр ата эне болот да. Алар кандай десе, ошондой мыйзамдуу түрдө чечилет. Анан эми ал бала бүгүн мектепти бүтүп атат, 18ге чыкты. Азыр бүгүнкү күндө иши бар. Биз аны өткөндө 18ге чыккандан кийин мыйзамдуу түрдө 48 саатка камакка алып, сотко алып барып, ал соттон кайра үй камагына чыгып, бүгүнкү күндө тергөө амалдары жүрүп жатат. Бирок алардын бул иштерге эмес, ал өзүнчө биз аныктаган иштердин негизинде болуп атат да. Тосмо арыз жазды деп атпайсыңарбы? Бизде маалымат бар, тигилер коркутуп, анан бул бала жакшы эле бала деп айттырып атат деп айтып берип атышат. Эми мындай да, коркутуп мындай айтты десе, ошол балдардын биринчи ата энеси менен андай иш алып баралы чогуу. Гарант болсун, ата энеси гарант болобу, биз гарант берели. Коркута турган болсо, ошондой иш чараларга чейин алып баралы. А жана жасады мындай деген балдар, алар мектеп окуучулары эмес, алар мурун 2-3 жыл бүтүп кеткен балдар. Ооба, 20да. Убагында тентектик кылып, учетто турган, учеттон чыккандары бар. Бирок бүгүнкү күндө өздөрүнүн иш чаралары менен жүрүп атат. Ал балдарды аныктап, аларды да биз уже суракка алып койгонбуз. А эми мынакей биздин бүгүнкү күндө жасаган иштерибиз, эми мындай айтканда, аябай чоң. Биз ошондой эле окуучулар тарабынан бир эле тарап кылып көрсөтпөйбүз да. Биз жетинчи класстан баштап 11-класска чейин, анан кийин ошо лицейдин балдарын чогултабыз. 600 окуучу ошо Медетбек Рыскулов атындагы драма театрда, ал жерде чоң баягы бизде иш чаранын негизинде өтүп аткандардын, биринчиден, биздин бүгүнкү күндө экстремизм, терроризмге каршы, жаштардын арасында зордук зомбулуктарга каршыбыз, мектеп рекетине каршыбыз, баңгизаттарга каршыбыз, мына ушундай бир немелер, лозунгдар менен өтүп, анан ошол жерде свободный микрофон болот, окуучулар берет. Биз ал жерде баягы сөздөн эмес, биз фильмдерди тарттырабыз. Кундуз, менин прессамда бар, ошол алсаңыздар болот. Былтыртан бери канча фильмдерди тарттырып, ошондойлорду, роликтерди тарттырып, окуучуларды, жаш өспүрүмдөрдү ошодон алыстатуу, иә. Анонимдүү иш алып барабы? Анонимдүү? Биз анонимдүү алып бара албайбыз да. Биз кандай? Жок, мындай ачык айта алышпайт да, жанагындай адамдар чогулуп турганда же кинодо айта алышпайт да. Биз айтып аткан мындай да: анонимдүү болгондо биринчи ата энелерине жүктөйбүз. Биз окуучулар менен анонимдүү, биз мыйзамда да жок ал анонимдүү алып бар деген, анткени жаш өспүрүмгө жоопкерчилиги ата эне. Биз айтып атпаймынбы, ата эненин болбосо, алардын, мисалы, коштоосунда болбосо, биз аларды суракка да алганга же болбосо сураганга да, бияка кел дегенге да акыбыз жок, укук бербейт. Анда мындай бир механизм жокпу муну менен? Механизм, мен айтып атпаймынбы, ошол механизм ошол жерде айтылып аткан: ата эне катышып атат, ата энелер катышып атат, мугалимдер, соц педагогдор, лидерлер шаардын. Биз ошолорду чагылдырып атабыз, ошол нерсени, ошол эле нерсе фильмдерде көрсөтүп атабыз, мындай болот, мындай болуп калышы мүмкүн деген. Ошол нерсени биз актердорду алып, театрдын, алардын менен негизинде сцена койдуруп атабыз. Көрсөңүздөр ыйлайсыздар, алардын могу алып көрсөңүздөр. Ошонун баардыгы биз ушул жаш өспүрүмдөрдүн ошондой нерсени жоюу, ошо не только жоюу, ошондойго жол бербөө. Бүгүнкү күндө мына келиште немеде кирсин, бүгүнкү күндө ошону токтотуу иретинде мен айтып атам. Мына сиз активистсиз, туурабы? Сиз да активистсиз. Бул бир эле милицияга милдеттенгендерге эмес, бул баардыгыбыз чогуу иштешибиз керек, коом күрөшүш керек, мына эл баардыгыбыз чогуу күрөшүбүз керек. А күрөшүү деген негативди алып чыгарып туруп, мындай болуп атат деген эмес. Биз ошону чара колдонуп, ошону токтотуу жөнүндө биз сиздер менен чогуу көрсөтүшүбүз керек. Хорошо, а рэкетчилик боюнча канча арыз түштү, мисалы? Рэкетчилик боюнча? Сиз бир жыл 3 айдан бери жетектеп атасыз, сиздин иш убактыңызда. Рэкетчилик боюнча вообще түшкөн эмес. Түшкөн арыз болгону баягы мушташып кетти, сабап койду, ушундай болду деген арыздар бар. Журналисттер менен режиссерлор ойлоп тапкандай болуп атат да бул рэкеттичи. Бул бар да, мурда деле болгон да, именно азыр деле уланып жатат да. Мындай эле, рэкетчилик деген мындай жалпак тил менен ал каракчылык дегенди билдирет да, туурабы? Каракчылык деп айтсак болот да. Эми каракчылык деген элестетсеңер, бул кандай угулат да. Эми мен айтайын дегеним, бүгүнкү күндө мынакей ошо жаш өспүрүмдөрдүн арасында ушул максатты токтотуу иретинде мына мен жанагы жасаган иштердин баардыгын май айынын ичинде эле биз ушундайдан бешти өткөрдүк, даже жүрүштөрдү өткөрүп атабыз, жанагындай лозунгдарды ошол жерге келип туруп, өздөрүнүн свободный микрофон менен. Бул баягы ар бир багытта болгондон кийин дин өкүлдөрүнө чейин чакырып атабыз. Мисалы, жакшы жактарын, баягы дин тарабынан да кандай жолдор берилбейт деген нерсеге чейин. Ал бир эле окуучулукка эмес, ал ошол жерде отурган лидерлер бар, ата энелердин мүчөлөрү бар дегендей, ошолорго биз жеткирип, кандай кылып тарбиялоо шарттарына чейин түзүп берип атабыз да. Эмне үчүн анда Нарын элинин ишеними милицияга жок эсе? Себеби ошолор менен ошо өзү каракчылык менен бирге. Жок, мен каршымын. Нарын эли милицияга мындай ишенимчи жок дегенде мен каршымын да. Сиз, мисалы, азыр мына биз кечээ эле иш чара өткөрдүк. Эмне үчүн сиздер мындай иш чарага катышпайсыздар анда? Мисалы да, келип ошол бир жакшы жакты биз көрсөтүп, токтотуп аткан нерселерге сиздер катышпайсыздар, мисалы. Келиңиздер да, келип. Жок, бул жерде мындай суроо болуп атат бул жерде. Ошондой неме жок. Мен азыр карындашым айтып атпайбы, ушундай нерсеге баягы курч сөздөрдү берип атат. Анан мен деле кылган ишимди, жасап аткан ишимди айта алам. А мен кылбасам, жасабасам, мен жок, кечиресиз деп эле мен айтып да коюшум. Түшүнүктүү. Бул жанагы Инстаграмдан дагы окудук, иш чаралар өткөнүн, там 400 совещание, жолугушуу адамдар менен, анысы бар. Бирок мындай жыйынтыктап бир суроо берейин сизге: Нарын шаарында өспүрүмдөрдүн арасында рэкетчилик барбы? Эми жаш өспүрүмдөрдүн арасында рэкетчилик бар деп айтайын десем, бүгүнкү күндө бизде бир катар катталган ал тууралуу материал жок. Эми катталбаса эле. Регистрация жок. Эми сиз кечирип коюңуз, эми сиз эми өзүңүздүн балаңыз болсо, сиз балаңызга ошентип айтып жооп берсеңиз болот. Эй, менин баламды алып келип, мына зордуктап койду, алып койду, мынтип койду деп келсеңиз, ата эне катары айта аласыз да, туурабы? А бүгүнкү күнү мен айтып атам, ошол окуучуларды жетектеген мугалим, ата эне, ошо коомдун бүгүнкү күндүн Нарын жаштарын, ошолорду баягы жетектегендерден бирөө да кайрылган жок деп атам мен. Потому что биз чыгып атабыз, ачыкка чыгып атабыз. Муну СМИ аркылуу, телевидение аркылуу. Бизден качпагыла, биз ачыкпыз. Кандай сурооңуздар болсо, жооп берип, ошол ишке мен өзүм барганга даярмын деп айтып атам. Мына ошонун негизинде мен сизге жооп берип атам. Бирок биз ушул балдардын, жанагы рэкет балдардын аттарын өзгөртүп бергенбиз да. Бирок көп эле комментарийде жазып атышат дагы, биз тааныдык булар ким деп. Анан алар бияка суракка дагы чакырылышкан окшойт, профилактика. То есть билет турбайсыңарбы ким экенин, ал балдар ким Мен экенин? айтып атпаймынбы, ал балдар мурун эле мектепти бүтүп кеткен, учетто туруп кеткен балдар арасында. Бүгүнкү күндө бирөөсү, жана айтып атам, үч иш былтыр козголду, быйыл дагы козголуп, камакка чейин, кайра үй камагына чейин чыгарылып, азыр мына акырын. Мен айтып атпаймынбы, жаш өспүрүмдөр менен иштеш үчүн бир эле сен кылмыш кылдың деп алып барып, аны коомдуктан четтетип, камап коюш эмес, андай болбойт. Бизде жалпы күрөшүп, ошону баланын, ошонун мындай айтканда психологиясын, ошого даярдыгын биз токтотушубуз керек. Жок, сен бул жолго түшпө, бул жолго болсоң, сен бир эле өзүң эмес, сен да үй бүлө күтөсүң, кийин ошонун залакасы сенин балаңа чейин тиет дегенге чейин биз Алдын алыш керек, алдын алыш керек. Вот ошо да биздин максат. Анан бир эле милицияныкы мындай да ойлойт да көбү: кылмыш болду, барып эле баса калып эле, ошону менен кылмыш ачты деп, анан кийин мынтип менен жыргап калат. Жок, андай эмес. Биздики кылмышты болтуруп ачыш эмес, а биздики ошону болтурбоо, ошону азайтып, ошону токтотсок, бул биздин жетишкенибиз. Милиция жоопкерчилик бир эле милицияга эмес, баарын түшүнүп турабыз, айтып атабыз. Бирок өспүрүмдөрдүн психологиясы ушундай болуп атат да, алар ичинде эмне болуп атканын айтпай жүрө беришет. Анан бир күнү тетигиндеги пластмасса жагын сындырып салганга чейин жеткенде, анан ошондой журналисттерге барып айтып атышпайбы. Эми мына сөзгө биз туура кабыргасынан коебуз да. Мен мындай дейт элем да: жаш өспүрүмдөр ушуну каяктан алат? Мына мен сизге, мына сиз деле жаш өспүрүм болдуңуз. Сиз өзүңүздүн деңгээлиңизди жакшы жакка өстүрүш же жаманка жакка кетиш үчүн сиз каяктан алат элеңиз? Эмнени түшүнбөй калдым? Мен дагы айтайын сизге айтып атам. Сиз как журналист катары мага суроо берип атасыз, мен сизге айтып атам. Сиз да жаш өспүрүм болгонсуз деп атам. Сиз ушуну адамдын келечегин жакшы жакка, жакшы жолду каяктан алдыңыз жана ошондой эле жанагындай терс көрүнүштөр ал каяктан алат? Негизи эле могу криминалдык мындай жашоо романтизация болуп кеткен көбүнчө жаштар арасында. Мен жооп берейин. Ушул жактан. Жок, мен жооп берейин. Бүгүнкү күндө сиздин айтууңузда баягы как будто криминал криминалды тарбиялап атат дегендей болуп атат. Жок, андай эмес. Мунун баардыгын жаш өспүрүмдүн, баланын көкүрөгү жана сиздин алдагы жаздырып аткан флешкаңыздай таптаза болот. Ата эне ошону балага жакшы нерсесин айтса, мугалим жакшы нерсесин куйса, ал бала сизге да, мага да сезилбейт. Биз айтып атабыз, мен да бала болгом да. Аны баягы флешка сыяктуу көкүрөккө, баягы көкүрөк деп баягы кыргыздын сөзүндө айтат го, көкүрөгүң таза болсо деп айтат. Ошо бүт баары запись болуп турат. Канчалык ошого жаш өспүрүм жакшы позитивди көп алса, ал ошол возрастка жеткенде автоматически ал мээсине берип иштеп берет. Жыйынтык: Нарында өспүрүмдөр арасында рэкет барбы, жокпу? Бүгүнкү күндө мен жанагы өзүмдүн катталган бүгүнкү күндө иштериме таянып айтып кетсем, бизде мындай жок эсе да. Эгерде ушул өспүрүмдөр бизди көрүп аткан болсо, аларга мындай кантип кайрылат деген, жанагы рэкеттер, ушул рэкеттер эгерде ушундай иштерин дагы улантышса, дагы кандай болсо же жаңы баштап келаткан болсо? Мен мындай кайрылат элем. Урматтуу менин ошол Нарын областы боюнча сөз болуп атса, Теңир Тоолук, урматтуу Теңир Тоо элим, Нарын шаары. Ак сакалдуу аталар, ак элечектүү апалар, эжелер, акелер, бүгүнкү күндө коомдо баардык жакшыны да, жаманды да жаратып аткан бул адамдын өзүнүн күндөлүк баягы жат көрүнүшүнөн болуп атат да. Чыңгыз атабыз айткан бекер сөз эмес: «Адамга кыйын күндө адам болуш» деген. Ар бир максаттын ошону жана биз экөөбүз сүйлөшкөндөй, ошонун иш чара ошодон келип чыгат. Ал эми мен могу жаштарыма айтат элем, бүгүнкү күндө мектеп босогосун аттап бүтүп аткан бүтүрүүчүлөрүмө, мына жакында эле мамлекеттик тесттерди тапшырды, ошонун ийгилигине, өзүнүн сүйгөн кесибине кызмат кыла турган элине деген ошону сүйүктүү ээлери болсо экен деп айткым келет. Ал эми андан кийинки жаштарыма биздин максат ушул жергиликтүү бийлик, ошо милиция кызматкерлери, ата энелер, албетте, биринчи бул мугалим, бул ага эжелердин берген деңгээлдеги билими. Мисалы, мен окуучу балдарга айтат элем: силердин милдетиңер мугалимдер берип жаткан ошол билимди сиздерге берет, окуу, окуу жана окуу дегендей, сиздер ошо билимди туура, тунук, ак алышып, бүгүнкү күндө дүйнөнүн төрт бурчу сиздер үчүн ачык. Каалаган жериңиздерге барып тапшырып, жакшы кесиптин ээси болуп келсеңиздер, бүгүнкү күндө Кыргызстаныбызда мындай биз сүйлөшүп, маектешип жаткан жаман жат көрүнүштөр болбойт эле деп айткым келет. Бизден эч убакта коркпоңуздар, биз сиздер менен бирге, сиздердин жаныңыздарда. Биз, наоборот, ошо жаман жактан адаштырбай, тентектик жасаттырбай, түшүндүрүү иштери менен биз сиздерди жетелеп, ак, мындай айтканда, жарык жолго салабыз деген үмүттөбүз. Эмнеге койгонсуздар? Ким бул? Муну койгон эмес мен. Буга бир биякта бир акелер мага тартып алып келиптир да, интернеттен алдым. Бул менин сүрөтүм. Окшошпой турамбы? Биз азыр эле кирип комментарий алып чыктык. Ушу 1,5 жылдын ичинде рэкетчилик боюнча эч кандай арыз түшпөгөнүн айтты жана коомчулук менен тыгыз иштеп жатканын дагы билдиришти. Ар кандай иш чаралар өтүп атыптыр, семинарлар. Бирок биздин сурамжылоодо катышкан жаштар, нарындык жаштар милицияга ишенбестигин айтышкан. Бул жерге арыз жазсак деле эч кандай чара жана рэкеттерге көрүлбөйт деп айтышкан. Бирок өзүңөр көргөндөн кийин, биздин иликтөөбүздөн кийин жанагы рэкеттер балдардын биз аттарын өзгөртүп салганбыз да, аларды таанып, сүйлөшүүлөргө чакырышып, кээ бирлерине иштер ачылыптыр да. Өзүңөр көргөндөй, жыйынтык чыгарса болот. Сөзсүз арыз жазгыла, арыздын копияларын сактагыла, анан ошондон көрсө болот. Милиция мына мен мынчанчы датада жазгам арызды, анан 1 ай же 3 ай же жарым жылдын ичинде эч кандай чара көрүлгөн жок деп, ошондо биз так ошондо дагы айта алабыз. Ошондо анонимдүү эмес, мындай ачык айтканда дагы ошондо дагы жакшы болот. Негизи эле мэриядан бизге айтты эч кандай рэкет жок деп, милиция дагы рэкет менен күрөшөбүз деп айтып жатат. Эми дагы көрөбүз, мүмкүн эгерде мындай окуялар болсо бизге кайрылгыла, биз дагы ачып алып чыкканы муну аракет кылабыз. Көрүшкөнчө.